Сайкал медициналык клиникасы сизге өзүнүн дарылоо кызматтарын тартуулайт. Бизде терапевт, кардиолог, хирург, уролог, гинеколог, педиатр, лор врачтар жана үй шартында УЗИ, ЭКГ текшерүүлөрү, анализдер чыгарылат, капельница коюу, балдарды сүннөткө отургузуу жана башка медициналык кызматтар көрсөтүлөт. Москва шаары жана Москва облусунда 24 саат бою иштейбиз. Биздин байланыш номерлер: 8 926 466 73 68, 8 926 475 20 77. Туугандар, ассалам алейкум! Евразиялык экономикалык бирикменин жарандарына жакшы жаңылык. Буга чейин Россия Федерациясына киргенде, эгерде цель въезданы гости же частная деп кирип алса, работа дегенге которгонго мүмкүнчүлүк болбойт эле. Эми, Кудай буйруса, Евразия ЕЭК жарандарына 2023-жылдын 1-январынан баштап Россия Федерациясына киргенден кийин цель въезданы, максатты өзгөртсө болот. Эгерде силер гости же частная же турист же учеба деп кирсеңиз, эми работа деп өзгөртсөңүз же работадан башкага өзгөртсөңүз болот. Бул тууралуу Евразия экономикалык комиссиясынын сайтына кечээ күнү маалымат чыкты. Кудай буйруса, бул да кичинекей болсо жеңилдик. Сак саламат болуңуздар. Жаңылыктар болсо, бөлүшүп турабыз. Силер менен Кыргыз диаспора кеңеши, мен Кубанычбек Осмонбеков. Көрүшкөнчө!